Россиянын айыл чарбасын көзөмөлдөө кызматы Кыргызстандын ветеринардык кызматына Орусия 21 апрелден баштап сүт азыктарын импорттоону токтотконун билдирди. Мындай маалымат мекеменин сайтына жарыяланган. Алар 10-16 апрель күндөрү өлкөнүн сүт ишканаларын жана сырьё базалары болгон ферма жана сүт чогултуучу пункттарды текшерген. Инспекциянын жыйынтыгында өлкөнүн тийиштүү мамлекеттик органдары Россияга сатуучу сүт азыктарынын сапатын жана коопсуздугун камсыздоо боюнча натыйжалуу иш алып барышпаганын билдиришкен. Кыргызстандын ишканаларында сырьёну изилдөө системасы жок. Чийкизаттын келип чыгышына байкоо жүргүзүү мүмкүн эмес. Ишканалар сүттү документсиз колдонушат. Ошондой эле продукцияны маркерлөөсүз сакташат. Кыргызстандын ветеринардык кызматы сүттү кайра иштетүүчү бардык ишканалардын Россиянын жана ЕИБдин талаптарына жана нормаларына шайкештигин кайрадан текшерип, Россельхознадзорго тиешелүү кепилдиктерди бергенден кийин Орусияга сүт азыктарын берүүнү кайра жандандыруу маселеси каралары айтылган. Бул боюнча Россиянын тиешелүү кызматынан Кыргызстандын айыл чарба министрлигине расмий билдирүү келе элек. Бирок быйыл 7 мартта Россиянын ветеринардык жана фитосанитардык көзөмөл кызматынан кат келген экен. Анда январдан март айына чейин Кыргызстандан экспортталган каймак май 6 эсеге өскөнүн гана билдирген. Мындан улам 7 адамдан турган комиссия чын эле ушундай көлөмдө сүт азыктары Кыргызстанда өндүрүлөбү текшерип кетишкен. Эң негизги эле ушул көлөм боюнча айтты. Андан тышкары мына сүт заводдорундагы жанагы ветеринар санитар талаптарга жооп бериши, булардын акыбалы боюнча тескерисинен кайра жакшы бааларды айтышты да. Жүйөлүү бир дагы мындай ушундай сүт боюнча Кыргызстанда проблема бар экен деген мындай бир бизге айтылган жок, жөө айтылган жок. Кече эле күнү мен ушул комиссиянын составында келген эки Россельхознадзордун адистери менен сүйлөштүм. Алардын дагы айтуусу боюнча алар да таң калыш менен кабыл алып атат. 10-16 апрелге чейин Россельхознадзордон Кыргызстандагы 5 сүт азыктарын чыгарган ишканага комиссия келген. Анда Караколдогу сүт азыктарын чыгарган ишканага да барган. Аталган ишкана Россияга өткөн жылы 2000 тонна сүт азыгын экспорттаган. Негизинен кургак сүт, каймак май жана сыр экспортталат. Караколдогу сүт азыктарын чыгарган ишкананын негиздөөчүлөрүнүн бири Сүйүндүк Кадыровдун айтымында, алар чыгарган продукциянын 80% экспортко чыгат. Завод эл аралык стандарттарга толугу менен жооп берет. Ичинде орнотулган техниканын баары жаңы. Комиссия келип текшергенде заводдордун деңгээли сиздерде аябай жогору экен. Бул кагаз жанакыл ветеринарлык талаптар боюнча жүргүзүлүүчү кагаз иштерин иреттегиле деп ошожондо кемчиликтерди койду. А заводдун деңгээли Россиянын заводдорунан өйдө деңгээлде экен деп мактап кетишкен. Сүт чыгарган ишканага атайын унаа менен сүттү минтип жеткиришет, андан кийин үлгү алынып, бул лабораториядан текшерилет. Айрым учурда сүттөн антибиотик табылганда ал сүт ишканага кабыл алынбайт. Ар бир сүт машинадан сүт келет, аны болсо биз монча кружка менен өлчөмдү алып келебиз. Алып келип сүт муздак болот да, муну бияка жылытып алабыз 20 градуска чейин. Анан кийин биринчи эле биз деген кислотностун текшеребиз сүттүн. Накипчение коебуз, анан кийин жирность, анан башка анализдерин кылып көтөрөбүз. Мен азыр кислотность кылган атам. Сүт азыктарын чыгарган ишканага чийкизат тапшырганы келген уналардын айдоочусунда коштому кагазы болот. Ал санитардык көзөмөл кызматы тарабынан берилет. Молоковоз келип сүттү берип атат. Ар бир машинада мондай паспорту бар да, санитарный книжкасы бар. Машине райондун главврачы берген санэпидстанциясы. Бул ушу менен тастыкталган документ. Мунсуз албайт. Ташыганга да болбойт да мунсуз. Ишканага сырьёну сүт чогулткан пункттар жеткирет. Алар айылма айыл кыдырып элден литрлеп жыйнашат. Баары талаптарды сактоо менен жүргүзүлөт дешет адистер. Нурбек Жыргалбаев жетектеген кооперативде сүт ташыган 28 чоң унаа бар. Күнүнө ар бири бери дегенде 500 литрден сүт ташыйт. Алардын баарын чүйдө жайгашкан 3 заводко өткөрүп берет. Учурда 40 тоннага чейин күнүнө чогултса, май айында ал 60 тоннага чейин жетиши мүмкүн. Сүттөргө суу кошулбаш үчүн, каймагын албаш үчүн биз 2 мал теребиз. Уйду сары менен эле эрте менен да кечинде да сборка болот. Келери менен бияка лабораторияга түшөт, лабораториядан кычкылдыкка текшерилет, кислотность, андан кийин плотностька текшерилет, суу кошулду кошулган жокпу, андан кийин таза салдыбы, таза эмес салдыбы деп редуктазная выдержка деп, алкогольная выдержка деп коет, ошого да текшеребиз. Андан кийин келип туруп майлуулукка текшерилет, майлуулуктан кийин барып туруп антибиотикке салынат. Ошондун баарын биз өтө катуу көзөмөл кылабыз.
süt çoğultuda barınan katar jinala berbeyt deşet buljatta iştegendir. En belgisi bargana uydun sütü alınat. Ar bir ayda ушул tapşırıp atkan sütkö öz üstün ветеринарлык коштомо көйлөк менен ушул айылдын сүтү алынып аткан азык-түлүк коопсуз эме эмес деп биз өзүбүз кепилдик берип бияка жөнөтүп турабыз. Анын артында эмне турат? Анын артында биздин ветеринарлык пландык иш-чараларыбыз турат. Эмдөөлөр, изилдөөлөр ошонун негизинде биз ошондой тастыктаган ветеринарлык коштомо көйлөктөрдү беребиз. Ар бир айылдан келген сүтөрмөндө ветеринарлык коштомо документтери менен келет да мына. Өзүңүздөр өйл. А бул коштомо документтин аркасында ар бир уйдан келген сүттүн количествосуна уйдун номери, адрестери турат. Жанагы Россиялык инспектор айтып атпайбы? Ошондо коштомо документтери сопровождение эмеси жок экен, прослежение жок экен, чынжыры жок экен деген. Мына ошо чынжыр ушул да. Кээ бир жерлерде гана жеке менчик ветеринарларда ушундай коштомо документтер толук болбой калышы мүмкүн. Мүмкүн да ошондойлорду жазып атат да булар. Анан моону туура эмес толтурулган деген дагы жүйө коюп атат да. Башка мында неме жок? Көрдүңүздөрбү мына ар бир ушул жанагы номер менен канча литр менен анан сүт коюлуп ветврачтын колу менен келет бул жерге. Адистердин айтымында жаз келгенде уйлар сүттү көп бере баштайт. Анын баасы базарга жараша коюлат. Элден сырыо алына берет. Ал токтоп калбайт. Былтыр да билесиздер 50 сомго чейин чыккан. Талас областында биринчиден рекорд коюлган 50 сомдон ашып кеткен сүттүн баасы. Чүйдө болсо 45-48 сомго чейин жеткен. Себеби ар кимдин суроо талапка жараша, рыноктун талабына жараша. Ошон үчүн мында ушундай келеге ушундай бүгүнкү күндө пайда болгон кырдаалга жараша рынок талабы менен иштеп кетебиз. Бирок биз айтып атабыз, сүт алынбай калбайт, сүт алабыз. Сүттүн сапатында ишкерлер ошол сүт өндүрүүчүлөргө дагы жана фермерлерге дагы талаптар жогорулайт. Себеби биздин дагы ошол кайра келе турган болсок, ошо сүттүн азыктары сапаттуу экенин бизде тастыктап берчү ар түрдүү мероприятияларды жүргүзөбүз. Ошон үчүн элде дагы ушундай кооптонуу болбош керек. Эртеңки күнү сүт эмне болот, бүгүнкү күнү эмне болот деп. Адистердин айтымында Кыргызстанда өндүрүлгөн сүт азыктарынын сапаты Европа өлкөлөрүнө караганда 1,5 эсе өйдө турат. Мындан улам башка мамлекеттердин рыногуна чыгуу жолдору издештириле турганы белгилүү болду. Коңшу Өзбекстандагы сүт азыктарын алганга даяр. Акыркы 3 айда аталган өлкөгө 300 тонна экспортталган. Биз өткөндө Кыргызстандын өкмөтүнүн делегациясы Акыл Өксүмөкчү менен чогуу барып биз Өзбекстан менен сүйлөштүк. Мына ушул айыл чарба министри андан тышкары жана главный ветеринарный инспектор айтып атат, Өзбекстанга ушул бизге 50 000 тоннадай сүт азыктары керек деп атат. Биз бул рынокту чоңойтобуз. Эскерте кетсе, Кыргызстандан 2007 жылдан 2016 жылга чейин бир дагы литр сүт Казакстанга, Россияга экспортталган эмес. Аталган өлкөлөр эпизоотикалык абал туруксуз деп рыногун жаап койгон. Учурда андай көйгөй жок. Ветеринардык кызматтын жетекчиси катары ишенектүү айтып койгон. Ошо кетирген кемчиликтерди 2 жуманын ичинде толук кандуу биз жоюп, мына чогуу иштеп бир тартипке келтиребиз. Эң негизгиси жанагы лабораторный контролда азыр биздин коллегалар айтып кетти. Биз ошол бизден чыккан ар бир партия товар лабораториясыз чыкпайт. Урматтуу коллегалар, эгерде биздин сүттөр Россия тараптан жанагы антибиотик же башка кошулмалар чыгып калганда анда бизге ошондой доомат келмек. Андай доомат жок бизде. Өлкөнүн башкы ветеринардык инспектору Кыргызстанга кирген баардык сүт азыктарындагы лабораториялык изилдөөгө алышаарын билдирди. Ушундай жол менен рыногту коргоо аракети көрүлөт. Ошондой эле сүт өндүрүү биримдиги ассоциациясы жарандарды ата мекендик өндүрүштү колдоо үчүн Кыргызстанда өндүрүлгөн сүт азыктарын алууга чакырууда. Маалыматтар боюнча Кыргызстанда сүт азыктарын экспорттоонун көлөмү өскөн, анткени өндүрүү жогорулаган. Быйыл биринчи кварталда эле Россия 1326 тонна каймак май импорттаган. Бирок Кыргызстандан чыккан сүт азыктарынын басымдуу бөлүгүн Казакстан алат. Былтыр 35 000 тоннадан ашык сүт азыктары сыртка чыгарылса, анын 6700 тоннасы Россияга экспортталган. Мындайча айтканда Россияга 18%, коңшу өлкөгө 72% түзөт. Эскерте кетсек, бажы биримдигинин реестрине Кыргызстандан 30дан ашык сүт азыктарын чыгарган ишкана катталган, анын 9 өткөн жылы Россияга экспорт кылган. Рахат Жаныбекова, Синтро Бутеев, Алатоо 24, Жума Кайрык.